кутмандуу кечиңиздер менен күн ичине алынган жаңылыктардын топтому менен мен парахат мадалиева бүгүн эрте менен белгилүү окумуштуу геологиялык жана тоо кен тармагын изилдөөчү илгиз төрөкулович айтматов дүйнөдөн кайтты эки жүздөн ашык илимий эмгектин он беш ойлоп табуунун жана бир илимий ачылыштын автору илгиз айтматов токсон үч жашта болгон ал белгилүү жазуучу чыңгыз айтматовдун иниси орусиялык артисттер кыргыздардын эгемендүүлүк күнүндө бекер ырдашат отуз биринчи август кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө карата ала тоо аянтында амирчик филипп киркоров стас михайлов люся чебатина жана башка белгилүү ырчылар келип ырдашаары белгилүү болгон президенттин маалымат кызматынын жетекчиси дайыр орунбеков жылдыздар акысыз концерт берээрин билдирди маданият министері алтынбек максүтов 31 августа егемендік эгемендик қарата алату аянтында өтші концертке орусиядан ұршылар өз демілгесі менен келе жатқанын білдірді. Бұға қарата бишкекте 30-31 август күндөрү автоунаалардын кыймылына чектөө киргизилет отузунчу августта чыңгыз айтматов проспектисинде маал маалы менен кыймылга чектөө киргизилсе отуз биринчи августта жибек жолу проспектиси абдырахманов көчөсү киев жана манас проспектисинин тилкелери тосулат матраимовдун бир туугандарына сот өкүм чыгарды бишкек шаарынын биринчи май райондук соту исламбек жана руслан матраимовдорго өкүм чыгарды бул тууралуу аталган райондук соттон билдиришти маалыматка караганда экөөнө тең элүү миң сомдон айып салынган исламбек жана руслан матраимовдор жемкорлукка шектелип мойнуна алып айып пул төлөгөн райым матраимовдун бир туугандары ички иштер министрлиги бишкектеги тигүү цехтеринин биринде чет элдиктерди кордогон видеону таратты бул факт боюнча кыргызстандык аялдар жана чет элдиктер кармалганы маалымдалды анда кыргыз аялдар чет өлкөлүк мигранттарды кездеме уурдаган деп айыптап милицияга арыз менен кайрылышканы белгилүү болду кадрларда чет элдик жумушчуларды тепкилеп таяк менен уруп жатканын көрүүгө болот бүгүнкү күндө милиция элүү жети жаштагы кыргызстандык аялды ал цехтин ээси болгон жана төрт чет элдик жаранды номер биринчи сизодо экенин маалымдады УКМК 1 миллиард 900 миллион сомдық жерді завуту менен мамлекеттің қайтарды. УКМК мұйзамсыз меншіктештіріліп кеткен нарқы 1 миллиард 953 миллион сомдық 17 бүтін 17 гектар жер мамлекетке қайтарылғанын білдірді. Қайтарылған жерден 16 гектары завод, әлеме 1 бүтін 12 гектары стратегиялық манедеге объектілер болған айтылады. Малматқа қарағанда ал жер 2004 жылы кум шагыл жеке ишканасынын жооптуу кызматкерлери тарабынан менчикке мыйзамсыз берилгени аныкталган ошто он беш жаштагы кыз бир айдан бери сексуалдык кулчулукта кармалып турган ал ар кандай баш ийбестик үчүн жазаланган жана бардык нерсе видео тасмага тартылып турган кызды сексуалдык кызмат көрсөтүү үчүн ар кандай эркектерге сатышкан ал тозоктун баардык азаптарын тартып бүттү деп билдирген жабырлануучу тарап кыргыз республикасынын акыйкатчысы кыз өмүрү үчүн коркуп жатканын анткени аны сабап коркутуп кордогондордун баары азыр эркиндикте жүрүшкөнүн билдирип укук коргоо кызматкерлерин күнөөлүүлөрдү жоопко тартууга чакырды он тогузунчу августтан бери изделип жаткан үч жашар баланын жансыз денеси табылды чоң чүй каналынан изделип жаткан кең булуң айылындагы каналдын жанында ойноп жүрүп жоголгон үч жаштагы амирдин жансыз денеси табылды жергиликтүү тургундар жана тынчсызданган жарандар үй бүлөгө баланы жети күн бою издөөгө жардам беришкен кечээ жоголгон баланын үй бүлөсү уулунун сөөгүн табуу үчүн тиешелүү органдардан каналдын суусун кургатууну суранышкан ымыркайдын жансыз денеси кант шаарына жакын жерден табылган бишкек шаарына караштуу свердлов районунун тургуну гүлмайрам чортонова биздин редакция аркылуу жогорку бийлик өкүлдөрүнө үнүмдү жеткирсем деген өтүнүчү менен кайрылды гүлмайрам айым жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамсыз иш аракети боюнча жазган арызы каралбай тескерисинче коркутууга дуушар болуп жатканын билдирди урматтуу жапаров садыр нуркожоевич ташиев камчыбек кыдыршаевич мен сиздерге массалык маалымат каражаты аркылуу аргасыздан кайрылууга муктаж болуп турам себеби буга чейин улуттук коопсуздук комитетинин алибек аттуу координатору свердлов району боюнча мени үч жолу чакырып коркутуп эскертүү берди бул эскертүү алганымдын себеби жана коркутууга дуушар болгонумдун себеби ошол жердеги окуяны жазгандыгым экен свердлов району кирпичный кварталы биздин дарегибиз мына бельская чоң коргондун кесилиши чоң коргон он бир б дареги менин үйүм мен алган үйдүн жанынан дренаж өтөт экен ал дренажга берикбаев 150 элүү миң сомдон кызыл китеп чыгарып екі эки қылып кылып сотыққа сотыхка жетпейт ал жерлер участок болгонго жарабайт бұл жээнбековдун убагында токтотулган айтылған түшүндүрүлгөн дренаждын үстүнө отун жыйганга болбой туалет қазғанға болбой үй салмак түгүл екіден қызыл китебиңер болса дагы үй салынбайт деген ушул мтуу чечпегендіктен акимия чечпегендіктен бұл маселені мэрия чечет го деп мэрияга кайрылсак мэриядан келген киши ал жерге үй салдырып койду үй салдырып койду чечмек түгүл ташиге арыз жазыптырсың стукач дейт ташинин стукачы каралбайт ал арызың дейт булар эмнеге эле мынчалык карабайт десек көрсө буларды свердлов районунун координатору алибек коргоп отурат экен алибек мени чакырды көкме эй көк мээ эмнеге жазасың арыз деп эмнеге көк мэ деп тилдейсиң десем оорукчал деген списокто турасың дейт бизде дейт ошол эмеден кварталдан алтымыш эки киши оорукчал деген списокто турат дейт ушундайларды жазгандыгы үчүн дейт а сен алтымыш үчүнчү болуп турасың дейт анан көк мэ кишинин эмеси каралмак беле дейт ал силер мага оорукчал деген справканы кайдан алдыңар десем закон биздин колубузда дейт мына эми ушул чыккандан кийин мыйзамдуулук орнойт деп ойлойм ошол жерди барып көрүңүздөр он жети жылдан бери бүтпөгөн тротуар тургандыгын жаанда карда адамдар кандай басаарлыгын мына канализация жарылганда кандай болоорун мына азыр селдин кесепеттерин адамдар кандай тартып аткандыгын дренаж жабылып калса адамдардын жашоосу кандай болорун булар бизге акыл үйрөтүп атат үйүңөрдү страховка кылдырып койгула деп а страховкадан алган кенедей тыйын биздин үйдүн чыгымын жаппайт да биз эмнеге жөн турган жерибизден бул шылуундар бизнес кылат эле деп таптакыр сазга батып тентип өлүп алдыбыз түрмөгө түшүшүбүз керек мен бир гана нерсеге ишенгим келет сизге бул фактылар жеткен эмес дегенге гана мына дагы бир информацияны айта кетейин мен арыз менен ошол азамат аттуу мэриянын кызматкеринин үстүнөн кайрылсам ал арызды ошол азамат колуна көтөрүп жүрөт мен мындай бардақты эң жаман иштеген жээнбековдун убагында да көргөн эмесмин ме? ал эми мени улуттук коопсуздук комитетинин координатору үч жолу коркуткандан кийин биздин үй бүлөнүн жашоосу эмне болот мен сизге кайрылуумдун себеби мына ушунда күн ичине алынган жаңылыктар ушулар болду кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз